Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарында шлагбаум Фучикада турабыз, туугандар. Азыр сиздер менен рубль курстары канча болуп атат, ошол тууралуу видео тартмакчы болуп атабыз, туугандар. Мунун басыңыздар дагы, азыр эле биз мыногу Бейшеналиева, Чүй тараптан банктардагы курстарды тартып келдик да. Банкта курстар рубль 85 болуп атыптыр да. Эми обмен валютага, туугандар, азыр эң мындай выгодный жагы банктан акчаны алып туруп, обмен валюталарга келип алмаштырган жакшыраак экен да, бир топ эле пайда болот экен деп. Мына ушу бисмилла деп, мына ушул немеден баштайлы, туугандар. Мына о бул жерде 89 экен рубль, туугандар. Мына көрүңүздөр, доллар 106, евро 115, рубль 89 экен, туугандар. Мынакей, бул дегени жакшы. Мына бул жерде кийинкиси доллар 106, рубль 90 экен, туугандар. Бул жерде плюс экен. Бул жерде дагы, мына бул жерде дагы доллар 106, евро 16, рубль 90, теңге 193 экен, туугандар. Бул эң выгодный жагы экен да. Мен да ойлонуп көрүп, мен да акча алышым керек эле өзүчө рубль. Эми кудай кааласа, күтүп эле отурабыз, кичине хотя бы бир болуп калса депчи. Буюрса, иншалла, көтөрүлүп калар. Бул жерде 89 экен, туугандар. 5 тыйын, 5 тыйын ойнойт экен, туугандар. Обмен валюта менен банктагы немелерге карагандачы. Ана бул жерде дагы доллар 106, евро 115, рубль 90. Сатуусу, продажада 95 дейт рубльдыкы. Теңге 193, юань 13, лира 6,50 экен, туугандар. Мунуну баскыла, аябагыла мунугунучу. Буюрса, күндө анан кечки маалдагы, буюрса, тартып бир чыгарып коеюн, кандай болуп атат баалар. Дагы тез тез эле өзгөрүп атат курстар. Саламу алейкум.